Алчалуу, Алчалууда бүгүн үч кулунду бээ чыгып атат. Ассалому алейкум, ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Өтө тектүү бээлер экен үчөө тең. Азыр ата тегинен дагы мен сиздерге толук маалыматын алып беремин. Кулундардын атасы дагы мыкты экен, азыркы күндө жарап аткан аттын балдары экен ушулар. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүп, каналга катталып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Мен маалыматыны баштайын. Үчөөнү үйүрдөн бөлдүк, ушул үчөө сатылат экен. Азыр маалыматын баштайбыз. Анда эмесе бээлердин ээси Самат, бээлердин ээси Самат жүрөт бул жакта. Бээлерди бөлдүк, ушул үч бээ сатылат экен. Самат иним, маалыматын баштай берелиби? Кел, иним. Булар өтө жакшы аттын уруктары деп атасың, бир четинен тааныштыралы. Жакыныраак келип аласың, аданка жакыныраак турасың. Кел, иним. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, жакшысыңбы? Булар тектүү бээлер жана. Наркы кара бээ экини тууган. Нар жакта турган кара бээ. Нургазы аканын Шалпаң деген жерде атынын кызы. Тарат акам алып келди эле ошондо. Жана ээлик тайбастардын ээсинби? Ооба. Анан могу берки тору Токтогул системде тор ат бар эле, ошонун кызы. Жана кыйын турат. Токтогулдун тор аты. Ооба, ошонун кызы. Прямой кызы. Ооба. Азыркы Талгат, Бактыбектер чаап аткан Каркыранын шериктери экен да. Шериктери. Могу күрөң Ыйман чаап атат го, боз ат, ошонун туугандарынан деп алганбыз, уругунан. Ыймандын көк аттын уруктарынан. Ооба, боз атын алганбыз. Жакшы экен. Мына Токтогулдун тор атынын кызы канчаны тууган? Бул алтыны тууган, эң жашы чоң ушу. Наркы экини тууган, мына төрттү тууган. Мына Ыймандын көк атынын бул төрттү. Наркы экини кара бээ. Кара бээ булардан бойлуураак эми? Ошо 60 турагы чыгабы, тартылган эмес. Мыналарынчы? Булар ошо 60ка чамаласа керек. Жакшы экен. Мына кулундарын айтайлы, быйыл кайсы аттан түштү? Былтыркы баягы Комиссар сиздин каналыңызга чыкты эле го. Келдиш алган. Жанагы Баратал аканын Комиссары ушул айылда тартканбыз ана жерде. Ошондо жүргөндө ошонун кыздары үчөө тең ургачы. Үчөө тең ургачыбы кулундар? Ургачы. Бунун атасын жанагы Архангелдеги келиш алып, азыр Марат чаап атат го. Ооба. Кечээ Кең колдо да таштады. Ооба, ошонун кыздары үчөө. 95тердин улагында да таштады ушуларын. Ушул жерден кеткен Комиссар ат. Жакшы экен, иним, анда ден соолук, буту колу баары жакшыбы? Жакшы. Азыркы айгырың кандай? Алдагы жакшыбы? Тектүүбү? Алдагы жакшы, данчак. Эки болуп чамдам 65. Жакшы экен. Иним, булардын баалары канчадан? Кара бээники 300, анан мына экөөнүкү 250ден. Анан азыр мынандай дагы суроо туулат да. Бээлерди күзгөчө багып бересиңби десе кандай болот? Кол карагыча жүрө берет. Жүрө береби? Колунан бери жүргөндөр. Колунан бери ушу жайытта. Ушул жерде. Алыс кетпейт. Карап бере берем. Жакшы экен. Жакшы вариант болуп атат. Үчөө тең кулундуу экен, үчөө тең кулундун ургачы. Бирин бири ээрчит. Бээ кылам дегендерге өтө жакшы вариант. Караныкы 300 кеми бар дедің, э? Караныкы 300 кеми бар. Булар 250ден кеми бар. Булар 250ден. Саан жоош бээлерби өзү? Муну экөө саан кара, саан эмес, алып корсураак. Корсураак экен, кара? Ооба. Кара атка окшош экен да, бирок жакшы экен. Кара узун дагы да. Мен азыр буга жанакы кулундардын атасын дагы кошуп коем. Калганын Саматтын номерин калтырам, кабарлашсаңыздар. Мына бул Ачынын Алчалуу деген жеринде экен ушул бээлер. Ушу тегеректе эле жүргөн экен да, отто, а? Келет экенсиңер, эгер келишсеңер, алып көрүп, келишип. Жайлоодон келип калды уже. Кете берет экенсиңер. Жакшы вариант. Кулуну кичине, бири чоң экен, э? Кечирээк туулган да булар көрмөк. Мына экөө кечирээк туулду. Ооба, муну эрте туулган, мартта. Мындай атталышка чыдаган атка, чыдаган балага чоң рахмат. Алга, азаматтар. Аракетти көрөбүз. Мына Баратал акадан келген Комиссар менен Келдиш торпоктун үстүнө койду атты. Узак 13 дейби? Келген Айдарды көтөрүп салып алды торпок. Башталгандан бери бербей атат. Азамат жигит ушул Москвада туруп ютубтан баракай кылуучу атты алды эле. Узак 12ге.